Салам достор, бүгүнкү биздин каарманыбыз ырчы Кайрат Кыргыз. Кайрат Кыргыз менен биз сулуулук салонунан жолугабыз деп сүйлөшкөнбүз. Бул жерде Кайрат Кыргыз чачын жасатмак экен. Азыр келип калат өзү дагы. Мына Кайрат байке дагы келип калды, анда жолугуп чогуу кирели. Саламатсызбы, сизди күтүп калдык. Жакшыбы? Жакшы, келиңиз. Жүрүңүз анда. Жүрүңүз. Кандайсыңар? Жакшы, привет. Кандайсың? Жакшы. Пойдем. Жакшы. Жакшы, пойдемте. Ай, чачым күйүп калды. Ысык болсом. Өлтүрөсүң ай. Мына бат эле ушуну жасап коет. Анан алдап салып кетирет мени. Гүлгөнүм эми естественно гүлгөнүм ушундай болуп атса эмне от души күлүш, адам деген от души күлүш керек. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, пожалуйста, тартынбагыла, өзүңөрдү бескомплексный сезбегиле, от души болгон күлкүңөрдү көрсөткүлө. Дайыма ушул жерге келип чачыңызды иретке келип турасызбы ушул сулуулук салонуна? Ооба, албетте. Мынакей мен мастерим бир топ жылдан бери жасап келе жатат. Зулия, мен подругам да болуп калды, мен досум да болуп калды, мен мастерим, менин карындашым, мен энем дагы бүт партияң ушул, сырдашым да бүт эле ушул болуп калды да. Анда келиңиз, азыр сиздин стилиңиз кандай болуп өзгөрөт, чогуу күбө бололу, маектешкенче ушул жерде. Окей, абдан жакшы. Кайрат байке, бүгүн тойго барасызбы? Эмне кыласыз анан, эмне үчүн жасап атасыз? Ооба, бүгүн тойго барам. Себеби дегенде бүгүн дагы бир жакшылыкка кызмат кылганы даярданып атабыз дегендей. Буйруса кызмат кылабыз. Стилиңизди байкашыбызча бат-баттан өзгөртүп турасыз. Эмне жан дүйнөңүз ошону каалайбы же элдер кажабасындай? Бул Зулия күнөөлүү. Мурункусун унутуп калат да, ана постоянно ушул жасай берет, кайра алмаштырып эле. Ай, чачым күйүп калды. Ысык болсом. Өлтүрөсүң ай. Упусы кылып койду сени наоборот. Өзүңүз да келесиз, мындай чачымды өзгөртүп берчи деп. Өзү билип эле өзгөртүп коюп турат. Эксперимент кылып эле өзү эле жыргай берет. Мен буга коюп коем, эмне кылсаң ошо кыл дейм да. Жон койсоң бүт баарын кармалай берет. Үйдөн башы жубайт. Эй, аны айтпа. Башым жубайт, анткени 3 күндө бирден келип атсам, конечно. Почти 2 күндө бирден келем да менчи. Ошон үчүн. Өзү бияктан готовый киши жууп аткандан зачем мен жууп? Келе сомбу мен. Шампунь коротуп. Ооба, шампунь коротуп. Анткени менин шампундарым меники кымбат да. Эми Кайрат байке, чыгармачылыгыңыз тууралуу. Эмне жаңылыктар болуп атат? Кандай жаңылыгы менен дагы элди таң калтырайын деп атасыз? Буйруса мынакей 2 клип даяр болду. 2 клипти презентация иретинде. Андан кийин буйруса комплект. Бүт полный комплект деген себеби концерти программа уже даяр болуп калды. Буйруса жаңы бир жакшы бир шоу даярдаганга буйруса даярданып атабыз. Демөөрчүлөрдү издеп атабыз, спонсорлорду издеп атабыз дегендей. Буйруса ошолор менен анан жакшы бир кыргыз элибизге шоу тартуулаганы аябай катуу даярданып атабыз да. Өзүңүз жалгыз элеби же башка командаңыз барбы? Конечно, бичилерим да бар дегендей. Бичилеримди ошол баягы өзүм окуучуларым менен биргеликте чоң сон нерсени даярдаган атабыз да. Просто мен как депутатка кандидатурамды койгон атам. Буйруса азыр жакшы бир партия менен сүйлөштүм дегендей. Мына ошол партия менен буйруса жакшы бир деңгээлде элге кызмат кылганы аракет кылып атам дегендей. Буйруса баягы өзүбүздүн күчүбүздү жыйнап жакшы бир баягы шайлоого кадамды шилтегени турам. Буйруса. Мен азыр элдерге окшоп, например, моуну жасайм, тигин жасайм деп айтпайм, бирок эң негизгиси өзүңүздөр байкагандай, маданият жанрына, маданияттын, накта мына искусствонун профессионал биздин ишмерлердин бардыгына тең, онда бил көңүл бурганга аракет кылам. Кыргыздын маданияты
өсүп өнүп жүргөнгө аракет кылам. Себеби дегенде өзүңүздөр байкагандай маданиятсыз эл болбойт. Маданиятыбызды өнүктүрсөк, андан кийин биздин экономикабыз алдыга чыгат. Буну бардыгыбыз абдан жакшы билебиз. Элементарный нерсе, вот бардык нерсеге акча бөлүнөт дагы, анан биздин ошо маданиятка 1% акча бөлүнүп калат да. Мен өткөндө баягы бирөөдөн эле мындай сурап калдым да, негизи канча процент маданиятка бөлөсүңөр дегенде, бул bir 3% dedi, 4% dedi. Elesеткиле 97%, 95% деп коюнчу. Башка жака кетип атса 5% маданиятка бөлүнүп атат да. Бул андай нерсе болбойт да. Негизи биздин маданиятка көбүрөөк көңүл бурсак, анан башка жагы абдан чоң бир держава болот деген ойдомун да негизи. Анан чындыгында могу искусство жанры боюнча баягы депутатка кандидатурасын койгон биздин ырчылардан деп коеюн, искусствонун адамдарынан аз да. Ошондуктан мен чыгынбасам болбой калды да. Сиз ошону өзүңүз отуруп алып ойлондуңузбу же партиядан сунуш келдиби? Жок, партиядан сунуш келген жер жок. Баягы мен өзүмдүн кандидатурамды коем деп аракет кылып атканда, баягы кээ бир жерлерден партиялардан көрсөтөт да, биздеги ушул биздин партияга кошул деп. Анан сунуштарына мисалы караштырасың, анын программаларын караштырасың. Көпчүлүгүнүн программасы баягы эле обещание да. Ал обещанияны биздикилер оңой менен аткара албайт. Ошол обещаниянын ичинде 5% аткара турган болсо, эгерде анда бул жеңишке жеткендигибиз да. Бирок билбейм канча процент ошол ишке ашат. Чындыгында эч кандай обещание бербей туруп, ошол жасап аткан ишиңди туура накта добросовестно аткара турган болсоң, анда сен вот жеңишке жете турган нерсең да. Ошондуктан эч нерсени обещать этпеш керек. Ошол андан көрө өзүңдүн күчүң менен аракет кыла бериш керек, иштей бериш керек, салым кошо бериш керек да. Вот так. Дем күч энергияны аябай мыкаткан окшойсуз, жумшайын катуу бир мен аракет кылып атам. Мисалы көпчүлүк азыр элдер мына карап турсаңыздар, туура эмес шайлап алып атат да. Көпчүлүгү ошол кезде учурда 500 сом болобу, 1000 сомдон өзүнүн добушун сатат дагы, туура эмес биздин партияларга өзлөрүнүн добушун берип алышат. Накта мына иштей тургандарга баягы мен мисалы акчасы жок эле иштегенге аракет кылам да. И партияга келип атканда дагы акчасы жок эле, шайлай турган болсоңуз шайлагыла, иштей турган болсок мына иштеп беребиз депчи. Украинанын президенти Зеленский дагы чыгармачыл адам эмес беле, анан президент чыгармачыл адамдарга стимул болду, ошентип болсо болот экен деген. Жок, ага чейин эле менин оюм бар болчу. Мен бул ойлонуп келаткан сразу эле келген жок да бул нерсе. Муну мен канча жылдан бери ойлонуп келе жаткам. Бул өзүмдүн стратегиям, тактикам. Көп жылдан бери келе жаткан нерсе. Эми өзүңүздүн чыгармачылыгыңызга кайтып келсек, кайра эле мындай өлкөбүздөгү башка каналдардан сиздин клиптериңиз ушундай көп байкабай калдым да, жеке мен үйдө отуруп, мисалы үчүн көрүп калчу элем. Кырк учурда көп берилбей калды, эмне үчүн? Бут тосуулар болуп атабы, же кандай пикир келишпестик болуп атабы? Бут тосуулар деген менде болгон эмес, болбойт дагы. Бирок өзүнүн кандайдыр бир учуру менен ар бир клип өзүнчө бир чыгып турат, албетте. Баягы без конца деле чыга бергенде деле болбойт да негизи. Анан бирок кээ бир каналдардан баягы берилип атат. Анда-санда көрүп атабыз дегендей берилип атат. Эми жаңыча бир клипти пускать этсек дагы жакшы, баягы биздин режиссерлор, редакторлар эфирден кетирет деген ойдомун. Кайратбек кыргыздын деми болгон Гүлзат Мамытбек акыркы учурда мындай мамилеңиздер жакшы дос болуп жүрөсүздөрбү, кандай байкашымча? Жылдызыңыздар төп келишип, мындай энергияңыздар бири-бирибизге беришип? Жок, мен досум катары деле эсептебейм, коллегам катары деле эсептебейм. Ал просто биздин мотивация бере турган кыздардын бири да, например. Ал бир иш-чара жасап атат, мага жардамдашып кой десе, почему бы нет дегендей, колуман келип атканда жардамдашып коюп атам дегендей, колдоп коюп атам дегендей, жакшы бир мотивационный момундай бир кино алып келди, мен аны колдоп атам дегендей, биздин чет мамлекеттен ырчылар келип атат, аларды колдоп атабыз дегендей. Ал жасаган иштердин бардыгы тең биздин кыргыз элибизге пайдалуу да. Мен ошондуктан колдоп кетип атам да.
Чыныгы чыгармачылыктан дос таптыңызбы? Мен чыныгы чыгармачылыктан мисалы досторум бар, бирок мен алардын баарын атабайм. Баягы бирок жакшы чыгармачыл инсандардын баардыгы тең мен сыйлайм, баары менен абдан жакшымын, баары менен мен ушунчалык жакшы от души сүйлөшөм дегендей. И билишет. Кандай кардар Кайрат байкемде? Капризный, мондай кылып жактырбайм. Нет, вот такой человек, очень творческий, позитивный, прям вот жүрөгү ачык, душасы ачык, там человек, я бы, нет, мне Кайраттан очень комфортно работать, мне нравится, да? Башында көргөндө жинди болчу дебейсиңби? Нет. Жинди эле деп элестетимби? Человек позитивный, очень позитивный, да? Вот, творчество зашкаливает у него, потому что он как действительно человек, который знает свое дело, вообще. Да, хайп деген нерсеге кандай карайсыз өзүңүз? Мисалы хайп кыла турган кишилер бар, хайп кыла албай эле жөн эле бир нерселерди вайнер деп коет го, азыр өзүнчө бир фальшивый вайнерлерди жасагандар да бар да, мисалы. Лучше скромно эле өзүнүн эмеге жараша мындай жасай берсе болот да, вайнерди. Спокойно, напримерчи. Анан көпчүлүгү баягы хайп кылам деп туура эмес эмелер жасап алып атат да. Мына бат эле ушуну жасап коет. Анан алдап салып кетирген мени. Сиздин күлгөнүңүзгө да көп комментарийлер айтылса керек Кайрат байке. Күлгөнүм эми естественно күлгөнүм ушундай болуп атса эмне от души күлүш, адам деген от души күлүш керек. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, пожалуйста, тартынбагыла, өзүңөрдү бескомплексный сезбегиле, от души болгон күлкүңөрдү көрсөткүлө. Макулбу? Бардык нерсеңерди көрсөтө бергиле, андан эч нерсе болуп кетпейсиңер. Сиз мурда эле ушундай тартынбаган мындай адам белеңиз же? Эмне үчүн мен тартынышым керек? Мисалы, мен тартынбайм. Муну, например, мен баягы консерваторияны бүткөнгө чейин эле мен көпчүлүгү менен сүйлөшүп эмесмин, спокойно жүрө берчүмүн. Азыр, например, мен группалаштарым айтып атпайбы, мынчалык сен мындай экениңди мен билчү эмесмин деле депчи. Например, мен уже консерваторияны бүтөйүн деп калган кезде уже бүт баары менен мисалы жизнь деген ушунчалык бир жакшы нерсе да. Адам менен сүйлөшүп, адам менен баягындай күлдүрүп, аны менен күлкүлүү нерселерди сүйлөшүп, ачык сүйлөшүп, жизнь радостный жүрсөң, өзүңө кайра жакшы экени мындай көрүнүп турат да. Анан кийин монтип эле сүйлөшпөй жүрө берсең, аны менен мындай эме кыла берсең, кандай контакт болот ал киши менен? Эч кандай контакт болбой калат да. Ошон үчүн сүйлөшүп, аны менен достошуп дегендей бир жакшы нерселердин баарын эме кылыш керек да. Анан кийин баягы көпчүлүгү бул сөгүнүп атат, анан мынтип атат, анан тигинтип атат, анан мындай нерсе болуп атат депчи. Например, самое главное, чтобы адам өзүнүн маданияты деген болот да нерсе. Это не имеет значения, мисалы. Чачыңызды ак баскан турбайбы бираз? Эми старость не радость. Эми старость не радость. Золя! Мо эки чачымды айтып атат, биякта суроо берип атат. Алып салчы монда эки жагынан кыркып койчу. Көрүнбөй калсын. Уже 40 берет. Могу жерден кыркып койчу. Сейчас тоже можно. Мына ушинтип алдырып коебуз, эч нерсе болбойт мындан. Ойлонбо. Негизи ак чач бул мындай да, кээ бирөөнүкү 40 жашка чейин агарбайт, 40 жаштан кийин агарып баштайт. Меники негизи бул ак чач деле менде деле жок, наследственный деле, например, жок да. Баягы биздин авария болгондон кийин группа менен эл аралык конкурс фестивалда жүргөндө Казакстанда авария болгонбуз, мына ошондон кийин эле баягы ак болуп эметип калды, что-то эмнелердир. Бирок кайра ордуна келип кара болуп келатат да эмнелердир. Наверное, ошол баягы бир аз кыйынчылык болгон кезде ошондой болуш керек деп ойлоп койдум. Мындан камсанабаш керек, ойлонбош керек да. Өзүңүздөрдү баягы учуру менен кайра карара берет, агара берет. Урматтуу өзгөчө көрүүчүлөр,
Мен мастеримди көрдүңөрбү? Вот мына ушундай күнүгө өзүңөрдүн кам көрүп туруңуздар, өзүңөрдү жакшы сүйүп туруңуздар, жакшы сүйлөп гана турсаңыздар, ошол кайра бумеранг болуп сиздерге келет. Ден соолукта болуңуздар, эч качан капа болбоңуздар. Бардык жакшы күндөр силердин артыңыздардан ээрчип турсун. Макулбу? Жакшы туруңуздар. Чоң рахмат көргөнүңүздөргө.